Кыргызстан Кытайга эт, сүт, балык жана башка айыл чарба продукцияларын экспорттоого даяр. Бул тууралуу премьер-министр Сооронбай Жээнбеков Кытай Эл Республикасынын товарлардын сапатын көзөмөлдөө инспекция жана карантин боюнча башкармалыгынын министри Чи Шупинг менен жолушканда билдирди. Тараптар эки өлкөнүн кызматташуусун талкуулап, жолушунун аягында бир катар документтерге кол коюшту. Кененирээк Сейил Карабеков айтып берет. Акыркы жылдары биздин продукцияны Кытайга экспорттоо дээрлик өскөн жок. Ага карабастан Кытай Кыргызстандын бирден бир негизги соода өнөктөшү. Биздин өлкөбүздүн айыл чарба продукцияларынын колдонулбаган ири экспорттук потенциалы бар. Алсак Сооронбай Жээнбеков жолугушууда белгилегендей, Кыргызстан Кытай менен айыл чарба, анын ичинде ветеринария жана фитосанитария тармагындагы эки тараптуу кызматташтыкты колдойт. Ал эми Кытай делегациясынын Кыргызстанга иш сапары кызматташтыкты биргеликте өнүктүрүүгө кызыктар экенин тастыктайт. Правительство Кыргызской Республики всегда готово работать. Кыргыз Республикасынын өкмөтү биздин досубуз. Кошунабыз менен айыл чарба тармагында ар дайым кызматташууга даяр. Кыргызстанда айыл чарба продукцияларынын колдонулбаган ири потенциалы бар. Биз кытайлык досторубуздун ири долбоорлорду ишке ашыруудагы кошкон салымын жогору баалайбыз. Премьер Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдиктин мүчөсү катары Жибек жолунун экономикалык алкагы, Кытай стратегиялык соода долбоорун түзүү идеясын колдой турганын белгиледи. Ошондуктан Кыргызстан Кытай тарап менен жемиштүү иштешүүгө даяр. Мындан улам Кыргызстан Кытайга сата ала турган айыл чарба продукциясына фитосанитардык уруксаттарды берүү маселесин эртерээк чечиши керек. Анан Кытай тарабынын колдоосунда өлкөдөгү товарлардын сапатын текшерүү жана аларды тастыктоо боюнча лабораторияларды куруу процессин тездетүү зарыл. Булар экспорттун көлөмүн жогорулатат. Министр Чи Шупинг Кытай өкмөтү Кыргызстан менен айыл чарба тармагында кызматташтыкты өнүктүрүүгө чоң маани берерин айтты. Терең урматым менен Кытайдын мамлекеттик кеңешинин премьери Ли Кэцяндын саламын айтам. Кытай өкмөтү Кыргызстан менен эки тараптуу, анын ичинде айыл чарба тармагында кызматташтыкты өнүктүрүүгө чоң маани берет. Кыргызстан биз үчүн ынтымактуу кошуна жана боордош өлкө. Биздин достугубуздун көп жылдык тарыхын жогору баалайбыз. Бүгүнкү жолугушуу үчүн ыраазычылыгымды билдирем. Бул жолугушуу жемиштүү болот деп ишенем. Жолугушуу чынында эле жемиштүү чыкты. Кытай инвесторлары Искра Азия кызматташуунун айыл чарба зонасынын долбоорун сунуштады. Бул аймакта Борбор Азия боюнча эң ири болгон агропарк курулат. Мында этти кайра иштетүү, эт багытындагы уйлар менен аттарды, балыктарды төлдөтүү, балчелекчилик багыттары жана башка айыл чарба чөйрөлөрү боюнча иштерди жүргүзөт. Бул жерде эң биринчи 250 миллион долларга чейин азыр инвестиция келет. Бул Кытай Республикасынын бюджетинен Кытайдын компанияларына бөлгөн акча каражаты 5000 жумушчу орну түзүлөт. Бирок кийинки проект өндүрүп жүрүп отуруп, ошол жерде жана социалдык курулуштар болот, үй жайлар курулат. Булардын баарын бүтүргөндө 30000 жумушчу орну түзүлүп, 1 миллиард долларга чейин ошол жерде инвестиция келет. Жакынкы келечекте 30 миңге чейин жаңы иш орундары түзүлөт. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгында 1 миллиард доллар инвестициянын тартылышы күтүлүүдө. У нас активно налаживается отношения. Кытай менен мамилебиз жакшы нукта калыптанып келатат. Алдыбызда турган олуттуу маселелерди чечүүнү ойлоп жатабыз. Бул сапар башка өлкөлөргө дагы чыгуу үчүн жаңы рынактарды табууга багытталат. Андан аркы кызматташуунун тастыктоо үчүн тараптар 4 маанилүү документке кол коюшту. Сейил Карыбекова, Диана Мамекова, Элдияр Асанбаев, Алтын Хамбабаев, Коомдук Биринчи канал.